Мен ар дайым айтып келем эл чогулган жерде, ушул элдер да түшүнсүн, биздин мына ушул кызматтарда иштегендер да түшүнсүн депчи. Бирге жаза, миңге сабак дейт. Аябастан бир экөөнү отургузуш керек, аябастан бир экөөнү жазалаш керек, калгандары ошону көрүп тарбия алыш керек, үлгү алыш керек. Ай, болбойт экен, кой, мамлекетти уурдаш болбойт экен депчи. Мен дагы бир жолу айтып коеюн, кечээ күнү дагы айтканмын. Уже азыр Акаевдин башкарып турган жок президент болуп. Мамлекетибизде президент болуп Бакиев турган жок. Мамлекетибизде президент болуп Атамбаев же мамлекетибизде президент болуп Жээнбеков турган жок. Бүгүнкү күндө мамлекетте президент болуп Жапаров турат. Демек, Садыр Нургожоевич президент болуп турган маалда мамлекеттин кызыкчылыгын биринчи орунга коюш биздин негизги милдет. Болду, башка маселе жок. Ушул кызыкчылыкты биз коргойбуз. Коргош үчүн мен ушул Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети төрагасы болуп турамын. Так, президентибиздин негизги маселелерин, берген тапшырмаларын аткарып турабыз.